судьяларды дайындабай койду. Кача кеңешме Темирдей тартип болсо, алтындай ийгилик жана жыйынтык болот. Жоопкерчилик менен президенттин укуктары күчөтүлгөнү калкка жемишин берет. Анткени кимдир бирөөгө жоопкерчилик жүктөлүшү зарыл. Буга чейин өлкөдөгү орчундуу окуяларда жоопкер тарап болгон жок. Андыктан ар бир жаран өз акылы менен мамлекеттин шартын түшүнүүгө убакыт келди. Чындыгында азыркы президентибиз Жолбол Абеевич оор мезгилде алды мамлекет. Коом ооруп атканда алды мамлекет. Кыйын мезгилде алды. Эми дарылаш керек. Мына биле берип тарганга жакшы көңүл бурупсуңар. Мен сүйүнүп атам, эми кийинки буга бир жакшы иштеш керек. Темирдей тартип болсо алтындай жыйынтык болот деген. Сөздөр оңой келген булаш. Биз колдойбуз. Жаңы долбоордо улуттук иденттүүлүккө, идеологияга түзүлгөн камкордуктарда камтылган, сунушталган баш мыйзам ийгиликтердин жаралышына багыт болуп берет. Бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, улуттук кызыкчылыкка жүзүн бурган референдумга пикир айткандар арбын болду. Курултайдын чечимдери сөзсүз жогорку бийлик органдары тарабынан аткарылууга жатышы керек. Бийликтин өзүнүн авторитети критикалык деңгээлге чейин түшүп баратканына жеткирбейт. Курултай болуп турса 6 айда боло берсин болсо, жылда болсун, чукулушунда 3 айда болсун, ошол критикалык деңгээлге жеткирилсе тез жана элдик толкундоолор мындан ары Кыргызстанда революция эмес курултайдын өлкөсү болуп калышы керек. Калктын сунуш пикирлери көңүл чордонунда биринчи жолу ачык талкууга коюлуп, элдин пикири эске алынып жатышы, жакшылыктын жышаны катары белгиленүүдө. Бийлик бутактарынын ыйгарым укуктары, алардын сакталышы, элдик курултай жөнүндө экономика, идеология жөнүндө болду, аркыл суроолор болду. Ошо шартка жараша суроо жооптордун канааттандырарлык болду деп ойлойм менчи. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Кулушев, ЛТР, Жалал Абад шаарынан.